Бүгүнкү күндө 6 миллион халктын 50%дан көбү шайлоо укугуна ээ. Бирок шайлоочулардын тизмесине баары киргизилген эмес. Жалпы өлкө боюнча шайлоочулардын 41% жаштар түзөт. Жаштарды шайлоо процессине тартуу үчүн борбордук шайлоо комиссиясы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келет. Шайлоо процессинин аныктыгы кийинки процесстерге негиз болуп берет. Шайлоонун тагдырын шайлоочу чечет деген принципти толугу менен ишке ашырдык, дейт борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы. Жаштарыбызды шайлоо процессине тартуу максатында биз маалыматтык түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Ошол иш-чаралардын бирөөсү бүгүн ушул академияда өтүп атат. Андан сырткары албетте чет өлкөдө убактылуу жашаган же убактылуу жүргөн жарандарыбыздын дагы саны көп. Алар менен дагы биз ишти баштап атабыз. Бүткүл дүйнөлүк шайлоо күнүнө карата көп иш-чаралар жүргүзүлүүдө. Бишкек Ош шаарындагы университеттерде, мектептерде шайлоо тууралуу түшүндүрүү иштеринин жүрүшү келечекте шайлоонун ачык, айкын, таза жүрүүсүнө шарт түзөт. Ошондой иш-чаралардын бири шаарыбыздын жогорку окуу жайларынын биринде факультеттин президентин шайлоо процесси чыныгы шайлоонун шарттары менен жүргүзүлдү. Окуу жайга шайлоо системаларынын эл аралык фонду IFIS чыныгы шайлоо эрежелери менен университеттин президентин тандайлы деп келишкен. Университеттин президенти бар болгондуктан факультеттин президентин шайлоону чечишкен. Руководитель факультета, факультеттин башчысы деп тандайлы деп жатканда биз ошолорду аларга сунуштадык. Ошентип азыр ошол идея уже процесте болуп, бардык шайлоо, бардык кандай десем, чыныгы шайлоолорго кошоп, избирком, наблюдательный комитет, точнее этот представители СМИ деп полностью официалдуу түрдө өткөрүп жатабыз. Жаңы технологиялар факультетинде жалпы 4 бөлүмдө 363 студент окуйт. Демек 363 шайлоочу факультеттин президентин шайлайт. Ал эми бул окуу жайдын жаңы технологиялар факультетинин президентине талапкеринин ою боюнча учурда коомдун билим деңгээли бир аз төмөнүрөөк. Шайлоо тууралуу жетиштүү маалымат алышы керек. Мен талапкер катары айта алам. Бүгүнкү шайлоо азырынча таза өтүүдө. Биздин окуу жайда биринчи жолу мындай шайлоо өткөрүлүп жатат. Келечекте толугу менен студенттик ID картанын жардамы менен добуш бере алгандай кылып автоматташтыра алабыз. Биздин расмий шайлоону деле биометрикалык паспорт менен абдан жакшы маалымат базасы корголгон терминал жасап, эч кандай кагазсыз автоматтык түрдө добуш берүүгө өтсөк. Окуу жайда шайлоону өткөрүү үчүн шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы тарабынан окутуу үйрөтүү иштери жүргүзүлгөн. Шайлоо комиссиясы катары студенттик кеңештин мүчөлөрү шайлоо тууралуу тест менен тандалып алынган. Цикден келип эрежелердин баарын түшүндүрүп кечкен. Ошол план боюнча иштедик. Пландын баарын түзгөнбүз. Кандай документтер керектелгенин баарын даярдап. Шаарыбыздын университеттеринин биринде жаңы технологиялар факультетинин президентин шайлоо процесси чыныгы шайлоонун шарттары менен жүргүзүлүп жатат. Шайлоого ылайык бардык эрежелер сакталып, үгүттөө иштери да жүргүзүлгөн. Бул иш-чара студенттерге шайлоонун канчалык маанилүүлүгүн көрсөтүп, өлкөнүн келечеги үчүн жоопкерчилик сезимин арттырат. Бүткүл дүйнөлүк шайлоолор күнү Будапешт шаарында 2005 жылдын 14-17 сентябрында өткөн шайлоо уюштуруучулардын глобалдуу конференциясында белгиленген. Европа өлкөлөрүнүн шайлоолорду уюштуруу ассоциациясынын мүчө мамлекеттеринин дээрлик теңи жыл сайын февралдын ар бир биринчи бейшембисин бүткүл дүйнөлүк шайлоолор күнү катары белгилеп келет. Асель Сыдыкова, Арстан Дукуев, Ош Пирим жаңылыктары.